Ош электро ишканасынын жогорку чыңалуу тармактар кызматынын электр кызматкерлери кезектеги пландуу өчүрүүгө жөнөп жатышат. Машинабыз бар. Аварийный запас бүт сыпной арматуралар салабыз. Наряддар толтурабыз, жазабыз, бригаданы толуктайбыз, эмне кемчилик болсо алабыз. Ишке чыгып кетебиз. Ош бир подстанциядан. Манасата болуп калды. Манасата подстанциясынан чыгабыз, көмөкчү чордонунан. ВЛ 35 киловольт биздики. Жогорку чыңалуу. Ошодо иш алып барабыз. Эржигит Төлөнбаев 7 жылдан бери элди жарык менен камсыз кылуу тармагында иштейт. Өзү жактырып бул тармакты тандап алган. Анткени тоонун бүркүт мүнөз жигити бийиктикти, анан дагы тоолордо жүргөндү жактырат экен. Полевой иши бар экен, ушу тоодо жүрөсүң, командировочный чыгасың. Ушу ишими сүйөм, ишим менен сыймыктанам. Ар бир иш өзүнүн жеңилдиги бар, татаалдыгы бар, ага чыдаш керек. Атам айткан, дарак бир жерден көгөрөт деген. Ошо чыдап иштеп келатабыз. Иш татаал. Тоо өткөрүүчү зымдар качан, каерде үзүлүп калары алдын ала маалым эмес. Ошондуктан кызматкерлер аба ырайына күн түнгө карабай чакыруу болгон замат жөнөшөт. Эми командировка зым качан үзүлөрүн бизге айтканда, биз ага даяр турмакпыз. Бул любой момент, любой случайда кар жааса, катуу шамалда кыйрап калышы мүмкүн бул авария. Айтып келбейт да. Ошого биз даяр турабыз. Үйдө телефондорду өчүрбөйбүз. Бир звонок менен экстренный чогулуп жөнөп кетебиз, ишке чыгып кетебиз. Кыш болобу, жаз болобу, түн болобу, күн болобу, биз даяр турушубуз керек. Военный солдаттай катары биз деле ошондойбуз. ВЛ 35 Памирская Ош 4. Отключен и заземлен. 10:30 менен иш баштайбыз балдар. 04 и выше осталось под напряжением. Коопсуз аздап сактап иштейбиз балдар. Жагдайга үй бүлөсү да көнүп калганын айтат. Бирок алыскы тоолуу аймактарга кеткендерде жакындары дайыма тынчсызданып турат. Жылдан бери көнүп деле калды келинчегим. Бала чакам сагынып телефондо байланышып турабыз. Кээ бир связь чыкпаган жерлерге, тоонун арасында антен чыкпаган жерлерге барып калабыз. Өз светти өчүрүп алсак, связьга чыга албайбыз. Ошого элге үзгүлтүксүз жарык бергенге аракет кылып шамдага иштейбиз. Эң узак кеткенде канча мүнөт кетесиздер? Биз 10 күнгө командировочный чыгабыз. Чоң Алай, Алайку, дальний немелерге чыкканда ошондой болуп калат. Мына үстүгө чыкканда шамал болот да, анан жерге сүйлөсөң такыр угулбайт да. Ошондой моменттер болот. Мынаны алып бер десең, башка нерсени көрсөтүп, ал кулагын түрү угайын дейт, шамал учуруп кетет. Үстүдөн бакырганың угулбайт кээде. Ушундай немелер болот. Үстө туруп алып, мен болгондо мен деле укпайт элем деп ошондой кылабыз. Эржигит ар бир үйдө жарыктын болуп турушу биздин негизги максат дейт. Бирок жарык өчүп калган учурда элди сабыр кылууга чакырат. Анткени кээде бир тоодон экинчи тоого өткөн зым үзүлүп калат да, ал жака барып кыш болсо кар жиреп, суу болсо аны кечип өтүп, жамгыр болсо ага чыдап, элдин ишин биринчи орунга коюшат. Ар бир үйдө жарык болсун деп биздин тилегибиз ошол. Анан авария болбосун, авария болбош үчүн убагында жайында отключенияларда жакшы ишти так алып барыш керек. Кээде иш өтө татаал болуп калат. Бир сайдан бир сайга зым үзүлүп калат. Аны айтып бериш кыйын да, аны түшүнгөн адам, системада иштеген адам билет. Биздин жумуш бир топ эле кыйынчылыгы бар.
тоолордо карларды жиреп барасың кээде. О, тоонун башында зым үзүлүп калат. Анан зым ошол жака строй материалды жеткизиш абдан эле кыйын болот. Анан пат болсо ошентип жакындатып алабыз ишибизди. Дежурныйлар жардам берет, обход кылып коет кээде. Барганыбызда ушул жерден дефект болуптур деп айтып бизге эл айтып коет. Ошол. Кастар болду. Ошону конечна байлай бермейдика. Азыр эскилиги жетип калган изоляторду алмаштырып жатышат. Ал үчүн алдын ала жарык өчүрүлүп, коопсуздук маселелери каралган. Бир эле изоляторду алмаштыруу үчүн бир канча саат убакыт кетет. Алмаштырып жаткан адам болушунча жаңылбаганга аракет кылышы керек. Улап жаткан майда зымдар колдорун байлоо менен кылдат ойлонууну талап кылгандыктан мээни да чарчатат. ВЛ-35 киловольт, Памирская ОШ-4 нижний фазада изолятор алмашылды. Изоляторду алмаштырып түштүм. Бул жерде не только физически, дагы умственно да жакшы шамдагай иштеш керек. Баарын коопсуздук ремендери тагып иштеш керек. Ошибка не прощает дейт энергетика. Ошого коопсуз сактап иштеш керек. Досторум барча алат, биз жакта эмне свет жок деп. Мен кичине ток менен ойнобойм, меники чоң ток деп балдарга айтып коем. Күлүп калышат. Кичинекей трансформаторларды карабайбыз, биз чоң подстанцияларды карайбыз деп коем. Түшүнүшөт, азыр түшүнүп калышты. Эр-жигит тамаша көй, досторун зериктирбеген кесиптеш. Алыскы тоол аймактарда болуп калганда мыкты ашпозчу да экен. Төлөнбаев эр-жигит менен иштешкенибизге 5 жыл болуп калды. Төлөнбаев эр-жигит ишке болгон жөндөмдүүлүгү аябай жогору. Ишин мыкты аткарат. Биз ысыкта, суукта, тала түздө жүрөбүз. Командировкаларга чыгабыз. Ош обласы, Баткен обласына ошо мыкты ишин алып барып, өзү шайыр бала. Тамак ашты бизге командировочный берилет. Ошо продукту ичкен жегенге баардык нерсени даярдап алабыз. Ошо менен тамакты ошо балдар кылышат, эр-жигит сонун кылат тамакты. Кечке маал ырдайт, көңүлдүү жакшы жүрөт. Бул Төлөнбаев эр-жигит кесиптешибиз. Техникалык коопсуздук боюнча группасы ошол 4-ncü группада, разрядда 4. Бул негизи эле кесиптешибиздин ишке болгон бир кызыгуусу аябай жогору. Анан өзү жогоруда ишти, жогоруда алып жүрүүсү жана ошондой эле ишке болгон жоопкерчиликтүүлүгү аябай жогору. Биз кесиптешибиз менен ошо 5 жылдан бери чогуу иштешип келебиз. Дагы ошондой эле таланттуу десем, аябай эле таланттуу киши, жанагындай юмор жактан, жанагындай кылганы бирөөнү туурагандыгы боюнча десем болот, аябай жакшы. Ушул иште, жумушта кандай алып жүрсө, калган ошол жактарын дагы ошондой жогору алып жүрөт да. Кече келсем биге сен да жүрдүң, көп кыздарга аралаш. Ай, көп жигиттер кызыктырат сенин. Ичке сынду чеппелиң. Делбирим, ай делбирим, ай делбирим, ай делбирим, ай десиң менин делбирим, ай делбирим, ай делбирим.